Южный парк турак жайында, дал ушул мына көтөрүлүп бүтүп турган блогунан 14-этажда үч комната, 104,87 квадрат метрди камтыган сквозной квартира сатылат, достор. Тепкичтен көтөрүлүп келгенде эле, достор, мына подъезддердин дагы шыбактары бүткөн. Подъездден мына шаарга көрүнүшү: Сулайман тоо, Токтогул парк, Кап-Кура дарыясы, ушундай көрүнүшкө ээ. Ошондой эле бул жакка киргенде лифттин орду, грузовой, пассажирский. Бул жерде белгилеп кетчү нерсе: свет өчпөйт, эки линия колдонот. Жана ошондой эле мындай утеплениялар менен, достор, кошуналардын звуктары да угулбайт, сырттагы звуктар дагы угулбайт. Ушундай үйдүн ичи жайында салкын, кышында жылуу болот, достор. Киргенде эле мына кире бериш. Бул подъездде сатыла турган квартирада эки эле үй болот. Бул жакта кошунаңыздар болот, бул жакта ушул сатыла турган үч бөлмөлүү батир. Кана, бисмилла деп кирип келгенде эле мына оң тарабында ашканасы, шыбактар, электромонтаж иштери бүткөн. Жана ошондой эле шаарга болгон көрүнүш дагы эң сонун, достор. Айнектери да чоң чоң, кенен, эс алып отурганга дагы сонун. Ошондой эле ашкана менен мына залды кошкон ортодо дагы мындай бир эшиктери бар. Бул залдын дагы, конок бөлмөңүздөрдүн дагы терезеси аябай чоң, кенен, Сулайман тоого болгон вид өзүнчө эле мындай бир сонун атмосферада, достор. Мына шыбак, электромонтаж бүткөн, өзүңүздөр көргөндөй. Биринчи оң жагында ашкана, андан кийин конок бөлмө, андан кийин оң тарабында эле мына ушундай жатак бөлмөсү, спальный деп койсок да болот же детский деп койсок да болот, өзүнүн мындай лоджиясы менен. Бул дагы чоң шаарга болгон терезе, достор. Эң сонун батир. Бул жак кладовка, кладовка деп коелу, кааласаңыздар өзгөртүп койсоңуздар болот. Бул жак санузел. Бул жакты дагы ошол өзүңүздөр үчүн, ата энелер үчүн жатак бөлмө кылып койсоңуздар болот. Себеп дегенде, өзүнчө отдельный санузел болот бул жакта. Сонун ванна, душтарды коюп, бул жакта балконун кааласаңыздар тосуп койсоңуздар болот, эшик коюп, кааласаңыздар ачык эле койсоңуздар болот. Бул жак ушул юго восток тарапты караган жана ошондой Ак Буура, Фрунзенский. Бул жактагы ушундай сонун бир эс алганга сонун атмосфера, достор. Үч бөлмөлүү батир, 104,87 чарчы метрди камтыган сатылат, достор. Буюрса, кийинки жылы эле ушул айнек эшиктери койсо, уже ремонт баштай берсеңиздер болот да.